Гүлжан киностудиясы жана Дамир Нарматов тартуулайт. Асыл Керимбекович. Мен азыр өзүм барам. Аха, анда мен өзүм да күтөм. Жумуш жана үй бүлө. Ким болуп иштейт? Проект боюнча. Сен үчүн баарына даярмын. Эсен Кожоевич. Кечиккен жана алгачкы махабат. Чолпон, эмне чалсам телефонго албайсың? Марат, мен өз жайыма койчу, суранам. Сүйүү да бул, Азиза, сүйүү. Сүйүү жана кызганыч. Ал баары бир менин Асылым болот. Ии, эже, куттуктайм, 3 жумалык боюңузда бар экен. Алдырып эле салалычы, сиңдим. Бирөөгө кор болгон жана бирөөгө зар кылган бала. Мен кантип бирөөгө баламды берип коеюн? Асыл байке, мен сизге уул төрөп бергим келет. Асылды жазалаш керек. Анда, шеф, үтүктөп салайлыкпы? Мына ушул жигит бир гана мени сүйүш керек. Бакыт үчүн күрөш. Бегайым. Чыныгы турмуш. Рустам Аташевдин «Аялдык бакыт» мелодрамасында өткөрүп жибербеңиз.